Бул 2017-жылы курулушу башталган Жекенди Шибей каналы. Азыркы тапта курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Канал толугу менен бүтсө, Чоң Алай районунун бир нече айылы суга түсүү менен камсыздайт. Нимат Садыков 60 жашта. Анын айтымында ушул жыл аралыгында толук кандуу сууга түсүү менен камсыз болуша элек. Бүгүн бул айылдын тургундары курулуп жаткан каналдын бүтүшүн чыдамсыздык менен күтүшүүдө. Бул канал чында бизге мына Жекенди айылы үчүн ортайт жизненно важный да. Ушул мезгилге чейин ушу куракчылык болуп ушул абдан кыйналып жүрдү суданчы. Бул элди биздин элдин көптөн күткөн ушу бир тилеги болчу да. Ушун ишке ашып атат, бул абдан жакшы. Бүгүн именно ушул каналды көрөйүн деп чыктым эле өзүмчү. Иш эмне болот экен? Бир давайдан бештеп атат, бирок канчалык иш жүрүп атат экен, ошону көрөйүн деп атайын кызыгып чыккан. Азыркы тапта Жекенди Шибей каналынын курулушу 70%га бүткөрүлгөн. Жумушчулардын айтымында бардыгы жогорку сапатта курулуп жатат. Анткени бул ири ирригациялык курулуштардын бири. Жумуш баштаганыбызга бир айча болуп калды. Şu жумуш нормальный кетет. Бардыгы жакшы. Кудай буйруса 15 күндүн ичинде бүтүрүп беребиз. Каналдын узундугу болжол менен 12 километр. Курулуштун баасы 454 миллион сомду түздү. Шибей Жекенди каналы билесиздер, Шибей айылынан чыгат. Бул Жекенди айылынын суга суу менен камсыз кылуу боюнча курулуп атат. Бул жерде жалпысынан Жекенди айылында 962 гектар жер бар, анын 5 гектары жаңыдан өздөштүрүлөт. 462 гектар жери мурдагы сугарылган жери суу менен жакшыртылат. Ал эми бул канал бүтүп баратса, Жекенди Шибей жагынан дагы проект жүрүп атат. 5 километр каналга ал бүтүп калса 1250 гектар жер ажаттан кошулат. Ошондо жалпы канал менен 2212 гектар жер суу менен камсыз болот. Жекенди Шибей каналынын курулушун 2022 жылдын май айына чейин бүтүрүү пландалууда. Курулуш аяктагандан кийин 2000 гектардан ашуун жер суат суу менен камсыздалат. Гүлжан Нурмат кызы, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облусу.